Мощный афган кочкор келатат. Бул Нижний Чүйдө ушу короого келдим. Мощный афган сатыкка чыгып атат. Машалла. Азыр мен маалымат берем. Так, туугандар, мынау афган кочкорду көрүп суктангандар эми көрүңүздөрчү аягына чейин. Арашан эле арашан дей бербейин. Селекционерлер үчүн афган дагы өтө керек. Афгандын дагы мынау цвети өтө талаш. Мындай цветтеги афган кочкорлор редко. Селекционерлер үчүн өңүн, жүнүн, чистотасын, жүнүн тазалыгын тазалоо үчүн мына ушу афган кочкорлор азыркы учурда керек болуп атат. Бул селекционерлер же болбосо сапатка өтөйүн, малымды тазалайын дегендерге мына ушу кочкорду азыр көрсөтүп беребиз. Бул Нижний Чүйдө турат, туугандар. Бишкектин төмөнүндө. Нижний Чүй. Мунун ээси мына Уларбек деген агабыз, өзү мына ушул жакта турат. Арашан болот, арашан койлорун кармайт. Ушул афган кочкорду алып келген экен, эми кайра сатып атыптыр, туугандар. Өзүм акырын барайын дагы эми сурайын. Уларбек ага, кочкорго келдик. Кочкор мощный кочкор экен, э? Ооба, жакшы кочкор. Жашы канчада экен мунун эми? 6 болду. 3 жаш. 3 жаш. Машалла. Бул привозной окшойт да кочкор, э? Привозной, ооба. Привозной. Кыргызстанга качан келген экен эми бул? Кыргызстанга былтыр күзүндө келген. Төлгө коюлуп, койго коюлуппу? Төл бар бекен мындан? Козулары бар. Машалла. Кандай экен козулары? Көрдүңүзбү? Козулары бирдей, мощный. Ушундай цветте. Таза цвет. Биздин койлорго коюлуп. Ооба, арашан. Арашанга коюлуп. Машалла. Машалла, мына кочкор. Болгондо дагы баягы разрези менен зеркальный куйрук экен, да? Афганда өзү, туугандар, ушундай өңү менен, мындай куйругу менен издегендер өтө көп. Муну билебиз. Буга да спрос өтө көп жаралат деп ойлойм. Мына кочкорго дагы өткөндө ушудан бир аз бою чоңураак, бирок өңү дагы ушунун копиясы болгон кочкор 10 000 долларга келди эле го. Машалла. Каяктан таап алдыңыз, э? Мындай кочкорлор аз го. Негизи мондай өң тапса да куйругу жок кочкорлор көп да. Бул куйругу да бар экен да. Экстерьер жакшы, күчтүү. Экстерьер күчтүү экен. Аз кеч кирди, туугандар, шам болду. Күндүз күн чыгып турган убакта келсеңиздер вообще башкача болсо керек. Колго жоош экен, э? Колго жоош. Мунун бою канча чыгат? Бою 99 метр да, ошондо ар кандай азып тартсаң да ар кандай чыгып калат. Метровой кочкор да почти, э? Метровой да, ооба. Машалла. Эти дагы бошураак. Эти бошураак, арыкпы кочкор же ортобу? Орто. Көп десеңиз эмес. Машалла. Мунун орду арык кеткенби, э? Сору, жылкынын сорусудай да, сорусу. Бөлүнгөнбү? Эмне, муну колду койгондо билинет экен, а? Мына мына жер бөлүнүп тур да сорусу. Башкача экен. Так. Муну кандай сатасызбы кайра, э? Сатам, ооба. Баасы келсе сатам. Баасы келсе сатат экен. Мындай афган издегендер болсо, туугандар, байланышыңыздар. Чындап, мына караңыздар, тазалыкты. Куйругу дагы ушундай. Козулардын куйругу кандай түшүптүр? Козулардыкы жакшы түшкөн. Разрез барбы? Разрези бар. Баягы афгандардыкы ромб түшүп калбайбы экен? Тик куйрук? Ооба. Кандай десем, бир фасону боюнча арашанга окшош. Куйругунун фасону, э? Эмеси. Түзүлүшү да. Анан өңү ушундай цветте. Өңү мындай, э? Ооба. Машалла. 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 Көз тийбесин. Козулар бүт бар окшош. Ромб болуп түшүп калгандары жок бекен, баягы афгандардыкына окшоп? Жок. Мындай мынтип түшүп калат, ромб сыяктуу болуп. Видеосу дагы бар менде. Машалла, туугандар. Ана бир жетелеңчи. Жетеле, үй жака жетелеңчи. Машалла, машалла. Кочкор деген ушундай болот. Машалла. Акырын токтоңдагы эми баасын шуураңыз бизге эми. Баасын 4,5 миң доллар дейм. 4,5 миң доллар. Мына кочкордун баасы 4,5 миң доллар экен, туугандар. 4,5 миң доллар. Машалла, жетелей бериң. Алып кирип тазалап киргизип коелу эми. Машалла.